Балдар, бүгүн мен силерге жомок айтып берем. Силерге жомок уккан жагабы? Ооба. Заматтар, мен силерге анда кыргыз эл жомогу «Кемпир чалдын көмөчү» деген жомок айтып берем. Силер угуп, кунт коюп угуп тургула, макулбу? Макул. Илгери илгери бир кемпир чал болуптур. Алар ала өгүздүн майынан, эң акыры калган унунан эмне жасайт экен? Көмөч жасайт экен. Анан көмөчүн жасап, коломто салып коюп, көмүп коюп, эртеси таң атканда абышкак айтат экен, чал айтат экен: «Кемпир, кемпир, көмөчтү көрбөйсүңбү?» — десе, көмөч кемпир айтып атат экен: «Ай, чал, көйнөгүм күл болот», — дейт экен. «Анан өзүң ал», — деп айтып калат экен да. Анан абышка айтат экен, чал мынтип атат: «Кемпир, өзүң ал, менин дагы аппак болгон сакалым күл болуп калат», — дейт экен. Анан кемпир жини келип: «Койбодуң, чал, койбодуң», — деп, анан эмне кылат экен? Көмөчүн алып алып бир тебет экен. Тепкенде анан көмөч аябай капа болуп, эмне болот экен? Тоголонуп, тоголонуп, тоголонуп атып, жолдо эмне болуп кетет экен? Мынтип качып жөнөйт экен. Мына, көрдүңөрбү, качып жөнөйт экен. Жолдо мына качып баратып, коёнго жолугат экен. «Мен азыр аябай карным ач, — дейт экен коён, — мен сени жеп салайын», — десе, айтат экен көмөчү: «Мен азыр кемпирден качтым, чалдан качтым, сенден дагы качам», — дейт экен коёндон. Анан андан дагы эмне болот экен, балдар? Коёндон дагы качат экен. Коёндон дагы качат экен. Жолугат, жолугап баратып дагы коён, көмөч тоголонуп, тоголонуп отуруп, карышкырга жолугат экен. «Саламатсыңбы, карышкыр?» — десе, «Саламатчылык, сен кайдан келатасың, көмөч?» — десе, «Кемпирден качтым, абышкадан качтым, коёндон качтым, сенден дагы качамын», — деп, эмне кылат экен? Андан ары тоголонуп, тоголонуп отуруп, качып жөнөйт экен. Качып жолдо бара жатып, аюуга жолугат экен. Аюу дагы айтат экен: «Саламатсыңбы, көмөч, мен сени жеймин», — дейт экен. «Токтой тур, токтой тур, аюу, мен кемпирден качтым, абышкадан качтым, коёндон качтым, карышкырдан качтым, сенден дагы качамын», — деп, эмне кылат экен? Мынтип андан дагы кача баштайт экен. Көрдүңөрбү, мынтип. Анан дагы жолдон улап, жолдон улап баратып, түлкүгө жолугат экен. Түлкү: «Саламатсыңбы, көмөч, аябай кыпкызыл болуп бышыпсың, мен сени аябай жакшы көрөм», — десе, сүйүнүп кеткен көмөч айтат экен: «Ой, мен кимден качтым?» — дейт. «Кемпирден качтым, абышкадан качтым, коёндон качтым, карышкырдан качтым, сенден дагы качам», — десе, дагы алдай баштайт экен коён. Түлкү эмне дейт? «Ой, көмөч, аябай жакшы бышкан турбайсыңбы, менин кулагым укпайт, карып калганмын, жакыныраак келип сүйлөчү», — десе, анан «Кемпирден качтым», ырдай баштаптыр да: «Кемпирден качтым, абышкадан качтым, коёндон качтым, карышкырдан, аюудан качтым, сенден да качам», — десе, эмне кылат? Ап этип тутуп алып, көмөчтү эмне кылып коет экен? Жеп коет экен. Балдар, силерге жомок жактыбы? Ооба. Дагы уккуңар келеби? Ооба. Кийинки жолукканда биз жомокту дагы айтып берем, э, балдар? Ооба. Ооба.